Кечээ президент Садыр Жапаров күтүүсүздөн ГКНБ башчысы Камчыбек Ташиевди кызматтан алды. Бул элдин баары үчүн күтүүсүз болду, көбү шок абалда калды. Эми бул экөө тең илгерки менин соратниктерим болгондуктан, өз оюмду айта кетейин. Адегенде, эсиңердеби, 2020-жылы, 5 жыл мурда революция болуп, революциядан кийин, революцияга чейин деле тиги ошол мен Кыргызстанды саскап отурган, Кыргызстандын бутуна капкан болуп турган, мешать этип турган вор в законе Камчы Көлбаевка каршы чыгып, анан Камчы Көлбаев чындыктын алдында тышалап, мага кол салдыртып, артыман келтиртип, бандаларын жиберип, булар ошондой подлый катынча деп жатат да, чоңдор качан бетиме чыкчу эле. Келип туруп, көчөдө кетип бараткан артыман келип, СТОдарды чаап кетишкен. Билбей калгам ким сабаганын, даже больницадан эсиме келгем. Анан ошондон бир жыл өтпөй өзүнүн таламанын тал түшүнө ат өлтүрүштү. Кан кое бербейт деген ошо да, өзүн ит аткандай атышты. Иттин өлүмү, итке иттин өлүмү болду. Анан мен ошого сүйүнүп, тиги ГКНБ башчысы Камчыбек Ташиевдин помощниктери аркылуу Камчыбек Ташиевке голосовой жиберем: «Рахмат, Камчыбек Кыдыршаевич, ушинтип мен тиги Көлбаев деген каракчыдан таяк жеген боюнча калып калган жокмун, өчүмдү алып бердиңер», — десем, «Өчүңдү алып бердим, ыраазымын, ушинтип өлтүрүп бердиңер, ыраазымын», — деп СМС жиберсем, то есть голосовой Ватсаптан, Камчыбек Ташиев уже ыраазы болуп, мага моундай бир пачка акча берип жибериптир. Ошол бизнесмен, бир бизнесмендер аркылуу берип жибериптир вознаграждение. Анан эми бул жерде мен эмне айтам? Камчыбек Ташиев же менин эрдигиме суктанды, болбосо ошо больницага кеткен чыгымдарын жаап алсын деди, айтор, көп акча берип жиберди, пачка пачкалаган. Анан мен абдан ыраазы болуп калдым. Ошо адамгерчиликтүү, мыкты жигит экен, шар кеткен, шар жүргөн жигит турбайбы дедим. Андан кийин эле ошо ии баса кыздарга кетчү нерсе. Анан мына жерде азыр комментарий көбүңөр жазасыңар: «А эмнеге ошо бизнесмен кайтып сага акча берет?» — деп. А эмнеге Верховный соттун судьялары 500 000 сомдон айлык алышат? Кайсы эмгек үчүн? Кайсы эмгек үчүн? 30 жыл бою ошо Көлбаевден коркуп отурган эмгектери үчүнбү? Шымдан тыш алгансып Верховный соттун судьялары эмнеге? Ошого суроо бердиңер беле? А менин эмне эмегим жокпу, эмгегим жокпу, мээнетим жокпу? Эмнеге ала албайм вознаграждение? Ошондой. Анан эми айта кетчү нерсе ошол. Андан кийин эле ошол подряд баарын талкалады Камчыбек Ташиев, бүт ОПГлардын баарын талкалады, чөгөлөттү, тизелетти, баарын көрдү, кечирим суратты, баарын талкалады, коррупция, Матраимовдун баарын камады, 4 миллиард доллар кайтарып бериптир, 4 миллиард доллар кайтарып берди казынага. Айтмакчы, 2 жылдан бери мен ошо Минюсттан регистрациядан өтүп, мен да мошенниктерди кармап атам, закондуу түрдө иштеп. Мен болсо ошо Кудай тобо окшоштон карасам, Аллахка тобо, ГКНБ 4 миллиард кайрып берсе, мен 400 миллион сом кайрып бериптирмин карапайым элге, ошол өзүмдүн легальный деятельностум аркылуу. Мына ушу февралда 2 жыл болду ровно ошо легалдуу иштеп атканыма. Жерин окшошуп калдык. Бирок бир жаман жери ошол мошенниктер, мошенник аферисттер, силерде каякта аброй? Силер иттин аброюнан төмөн, силердин аброюң иттикинен төмөн, понимаете? Анан аброюма доо кетти деп милиция, сотко көп кайрылды, көп бардым милиция, сотко. Ташиевине дагы, Жапаровуна дагы кайрылып аттым кишилердин: «Эй, монтип атат, сактап калгыла менттерден, милициялардан, могу эмелерден, соттордон». Бирөөлөр да жардам берген жок. Что Ташиев да жардам берген жок, что Садыр Жапаров да жардам берген жок. Бул алардын или честностун билгизет. Булар честно иштейт, эч кимге булар звонок кылбайт. Өздөрү айткандай, «Биз туугандарыбызды да куткарып калбайбыз», — дейт. Палец о палец удар, вообще жардам беришкен жок. Бүт өзүм я откусался, отгрызался, соттошун соттошуп, утусун утуруп, бирөөдөн утулуп да калдым соттон. А милицияга арыз жазганда баарын объяснение жазып, милицияда деле аякта келе сол отурган жок, аякта эле умный адамдар отурат, түшүнүп атат мошенник кайсы адына арыз жазат. Явно жеп алган тиги болсо, документтерди жеп алган болсо. Анан мунун баарын мен эмнеге айтып атам? Бул жерден ошо Ташиев менен Жапаровдун эң слабый точкасы: булар мамлекеттик идеология катары эле мошенничествого слабый көз карашта көз жумуп коюшту. Садыр Жапаров түрмөдө отурганда ушул Ташиев байкуш эле жүрдү. Качан көрсөң, Садыр Жапаровдун ата энеси каза болгондо улуңушу өкүрүп бакырып ыйлап жүргөн эле Ташиев болду. Баягы түрмөдөн биринчи чыгарып алабыз деп, биринчи чыгарып алабыз деп барганда чыгарбай коюшуптур Садыр Жапаровду баягы 20-революциядан кийин. Андан кийин ошо Ташиев толпа уюштуруп барып, миңдеген кишини уюштуруп барып, анан чыгарып кеткен. Болбосо чыкмак эмес. Чыкмак эмес экен Садыр Жапаров. Анан бул эмгени унутпаңыз, Садыр Нуркожоевич, өтө душмандашпагыла. Если чындап эле ошого баратсаңар, кереги жок. Экөөңөр тең, экөөңөр ортоңордо мен данакер катары ошо эки достун ортосунда, экөөң 68 менен 69дун равенствосуна келебиз. Анан тиги ошол кереги жок, өтө катуу кетпегиле. Мен Садыр Жапаровго берер кеңешим: Камчыбек Ташиевди через парламент премьер министр кылып койсоңор болот. Эмне болгон күндө да баары Аллахтан, баарын Аллах чечет. Камчы Көлбаев чечпейт, Камчы Ташиев да чечпейт, Садыр Жапаров да чечпейт эчтеке. Адамдардын тагдырын, баарын Аллах чечет. Так что баарын Аллахтан деп күткүлө, белгиле. Мен пока айтар сөзүм ошол.